Кээ бир учурда маанилүү бир мамлекеттик сырлар бар дейт. Мамлекеттик сырлар болбой эле, жөн эле момундай бир маселени каралганда, жабык эшик артында болбош керек өзү. Канчалык жабык эшик артында болгон болсо, силерге ошончолук ушак таратканга мүмкүнчүлүк жаралат. Бул негизи жанагы протоколдор элге түшүндүрүп берилиш керекпи? Элге эмес, депутаттардын колунда жок. Кайдагы элге? Депутаттардын колунда жок ал протокол. Сиздер толук окуган жоксуздар. Биз көрө элекпиз, толук эмес, колго тие элек. Негизи, Адахан Кимсанбаевич, ошол посттордун алынышын Ташиев өзү эле чечип коюш керекпи же парламенттин кандайдыр бир тийиштиги болуш керекпи, уруксат алыппы же макулдугун бериппи? Тийиштүү мамлекеттик органдар менен жамааттык түрдө кеңешме менен каралышы керек. Ошондуктан бүгүн депутат Айжигитовдун айткан маселелерин, эгерде ушундай маселе болуп атат, кандай деп ойлойсуңар деп кеңеш салган болсо, тийиштүү ар бир тармактын адистери кеңеш бермек. Ошол кеңешти угуп коюп жасаган жумушта катачылык болмок эмес.